Биометрикалык паспорттарды ишке киргизүү иштери 2016-жылы башталган. Биринчи этапта электрондук чип орнотулган ички ID паспорттар даярдалып, алар 2017-жылы бериле баштаган. Андан ары мамлекеттик каттоо кызматы жалпы жарандык паспорттар менен иштөөнү уланткан. 3 жылдын ичинде жаңылары иштелип чыгып, ченемдик укуктук актыларга өзгөртүүлөр киргизилген. Аны менен катар калктын арасында сурамжылоолор жүргүзүлүп, алдыңкы дизайнерлер жана эксперттер тартылган. Здесь есть еще такой окошко, да, вот это вот такой тоже один из защитных элементов, где только лазерная гравировка. Концепциянын өзү карама каршылыктарды жаратпайт. Бул жерде тандоодо, композицияда жана визуалдык мазмунда кандай иштер жасалгандыгын көрө аласыз. Ичкери жайылгандарды карап чыгуу кызыктуу. Айрыкча ар бир барактын корголуу деңгээли. Ультрафиолет нурунун астында беттерде жөнөкөй, көзгө көрүнбөгөн айрым элементтер баса белгиленет. Жаңы паспорттун барактарында Кыргызстандын аймактарынын, Ала Тоо аянтындагы тарых музейинин, Манас эстелигинин, Айгүл гүлүнүн, Таш Рабат архитектуралык комплексинин, Ысык көлдүн элементтери түшүрүлгөн. Бишкек, да, вот Ош, там Сулайман-Тоо, да, вот, скажем. Паспорттук кризисти болтурбоо үчүн документтин учурда бекитилген версиясы иштей баштайт. 2020-жылдын май айында Германиянын Mühlbauer ID Services компаниясы менен 1,5 миллион бланк чыгарууга 3 жылдык келишим түзүлгөн. Биринчи партия февраль айынын аягында болжолдонууда. Болжол менен 100 000 нуска. Келишим сом менен түзүлгөн, андыктан паспорттун наркы чет элдик валюта курсунун өзгөрүүсүнө байланыштуу болбойт. Ал эми жаңы нускадагы паспорттор апрель айынан тарта бериле баштайт. Баасы болсо 407 сомду түзөт. Ал эми атасынын аты бөлүмүнө келсек, мамлекеттик каттоо кызматы коомдо жаңы паспорттордо атасынын ысымынын бар экендиги жөнүндө талкууга байкоо жүргүздү. Социалдык тармактарда жарандар бул форматты терс кабыл алышты, анткени бул атасынын аты колдонулбаган өлкөлөрдөгү жарандарды идентификациялоону татаалдаштырат. Латин алфавитиндеги ээсинин атасынын аты ушул бөлүмдө жарандын каалоосу боюнча жазылат деген чечим кабыл алынган. Белгилей кетсек, жаңы паспорт эл аралык жарандык авиация уюмунун стандарттарына шайкеш келет. Ал Кыргызстандын жарандарына дүйнө жүзү боюнча коопсуз жана ыңгайлуу жүрүүнү камсыз кылат. Алина Бактыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.